Ассаламу алейкум рахматулла. Эң алгач бардыгыбызды жараткан, бардыгыбызга мээримин төккөн, ушул улуу Рамазан айына жеткизген Аллах Таалага чексиз мактоолорду айтабыз жана Аллахка мактоолорду айтууну үйрөткөн, биздин кулк мүнөзүбүздү туу чокусуна жеткизүү үчүн Аллахтын мээрими болуп жөнөткөн пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга салам салаваттарды жолдогондон кийин сиздер менен саламдын эң жакшысы болгон салам менен саламдашам. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Сиздер Марва телеканалы жана Насихат радиосунан түз эфирде Ислам жана биз телерадио долбоорун угуп жатасыздар. Бүгүн биз өтө сонун теманын үстүндө сөз кылабыз. Ким бүгүнкү эфирге катышкан болсо, сөзсүз түрдө эфирдин аягында пайда алып чыгат деп ишендирип өтөлү. Балким бул сиздер ала турган пайда бул дүйнөдө дагы, акыретте дагы сиздер менен бирге боло турган пайданын үстүндө сөз кылалы дедик. Алда болсо кайрымдуу бол деген темада буюрса сүйлөшөбүз. Аягына чейин биз менен болуңуздар жана бизге байланышсаңыздар дагы болот. Ал үчүн бизде 2 WhatsApp номер иштөөдө. Азыр жазып алып кошулуп туруңуздар. 0705 96 94 41 номерине да WhatsApp аркылуу суроо жолдосоңуздар болот. Ошондой эле 0776 90 69 09 номерлерине дагы WhatsApp аркылуу суроолоруңуздарды жолдосоңуздар болот. Ал эми бүгүнкү тема боюнча биздин сужабыздын коноктору бар. Жаркын жаштар келечек фондунун жетим балдар бөлүмү башчысы Умаралиев Жеңишбек агай. Ассаламу алейкум, кош келдиңиз. Алейкум ассалам, рахматуллах, рахмат. Ошондой эле Исар кайрымдуулук фондунун адиси Муратбек уулу Рахматулла агайыбыз келген. Ассаламу алейкум, кош келдиңиз. Алейкум ассалам, рахматуллах. Алгач ушул Аллахтын мээрими болгон Куран түшкөн айыңыздар кут болсун. Туткан розоңуздарды Аллах Таала кабыл кылсын жана Аллах Таала өзү бизге сөз бергендей, бардыгыбыз акыр кыяматта Раян эшигинен бейишине аттап кирели. Анан алгач сиздерге ушул темага киришерден мурда эли журт менен ушундай саламдашууга сөз берели. Анда Жеңишбек агай сизден баштасак. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Эң биринчи бизди жараткан мээримдүү Райымдуу Аллахка мактоо жана шүгүрлөр болсун. Андан кийин ушул туура жолду көрсөткөн Аллахтын эң акыркы пайгамбары Мухаммадке Аллахтын саламы жана салаваттары болсун. Рамазан айы бул эң мубарак ай. Аллах субхана тааля ушу туткан орозолорубузду кабыл кылган болсун. Билип дагы, билбей дагы, адашып да кылган, же адашпай атайлап да кылган күнөөлөрүбүздү Аллах субхана тааля кечирген болсун. Рамазан айынын ар бир сааты бул берекелүү. Аллах субхана тааля ошол берекелүү убактарыбызда соопторду чексиз берген болсун. Жана ушундай эле кадыртын жакынкы күндөрдө Аллах субхана тааля кадыркы түндү бул 1000 айдан дагы жакшыраак деп атады. Ошол 1000 айдан дагы жакшы болгон ибадатты Аллах субхана тааля барлык мусулман бир туугандарыбызга насип кылган болсун. Андан кийин сиздерге да Алла ыраазы болсун. Ушул телевизордон иштетип Аллах жолунда кызмат кылып аткан сиздерге да чоң рахмат. Аллах ыраазы болсун. Рахматулла агай, сизде сөз. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештерим, урматтуу мусулман туугандарым. Рамазан айыңыздар берекелүү болсун. Негизи Рамазан айы неге берекелүү? Анткени Куран-ы Карим ушул айда түшкөндө, ошондуктан бул Рамазан айы берекелүү болуп калган. Жана ошондой эле мисалы пайгамбарыбыздын дагы Саййидул Мурсалин пайгамбарыбыз пайгамбарлардын кожоюну болуп калышынын себеби да ушул пайгамбарыбызга Курандын түшкөндүгү себептүү. Анан башка айлардан өзгөчөлөнүп, ушул Рамазан айында Куран түшкөндүгү үчүн Рамазан айы ушундай бир берекелүү болуп калган. Аллах Таала ушул айда Аллах Таала өзү бизге жакшылыктарын берсин, берекелерин берсин. Ошол анан сиздерге дагы чакырып, ушул Куран-ы Каримге кызмат кылып, ушул динге кызмат кылып аткан ушул Насихат радиосуна дагы бизди конокко чакырган Аллах Таала ыраазы болсун. Марватга дагы кош көрдүк иншалла. Аллах ыраазы болсун. Жакшы маселелерди талкуулайбыз деген ойдомун. Аллах ыраазы болсун. Анан баягы биз дайым айтабыз да, бул медиа бул азыркы заманбап эң чоң минбар дейбиз да. Эң чоң минбар. Ушул жерден биз азыр Насихат радиосун өзгөчө. Марва телеканалын Кыргызстан боюнча көрсө, Марва телеканалы, ал Насихат радиосун биздин угармандарыбыз дүйнө жүзү боюнча угат. Анда эскертип өтөлү. Ал үчүн бизде
Play Market'ten онлайн радио деп атайын предложениясын көчүрөбүз дагы ошол жактан насыйкат радиосун издейсиз, түз эфирден угуу көрөбүз. Кайсыл жерден, кайсыл булуң бурчунда жүрбөңүз, урматтуу кыргызым, урматтуу кыргыз мусулман бир туугандар, бизди түз эфирден ушул насыйкаттын, диний берүүлөрдүн, Аллахтын бизге мээрим кылып жөнөткөн ислам дини боюнча болуп аткан сабактарды насыйкат радиосу аркылуу онлайндан бизди дагы угаласыздар деп өтөлү. Анан бүгүн биз кайрымдуулук боюнча сүйлөшөлү дедик жана кайрымдуу бол деп тема койдук. Негизи Аллах Таала мусулмандын күчтүү болушун каалайт жана күчтүү мусулман алсыз мусулманга караганда Аллахтын алдында жакшыраак деп пайгамбарыбыз айткан. Ал эми кайрымдуу болууга келгенде өзгөчө күчтүү мусулмандар көбүрөөк соопту алып калат да. Эми айтайын дегеним, бүгүнкү күнгө чейин кандайдыр деңгээлде кайрымдуулук иштеринде анчайын деле мындай көзгө басарлык биздин колунда барларыбыз кылып жүргөндө эле мындай байкабай элебиз. Бирок акыркы күндөр бир аз ойгонуулар бар, бирок ошентсе деле ушул жетим боюнча, жетимдердин абалы боюнча аларга болгон жардам көрсөтүүлөрдө негизинен араб улутундагы мусулман бир туугандар болуп келип атат да. Ошол боюнча кыскача ишмердүүлүгүңүздөрдү айтып өтсөңүз, Жеңишбек агай, сиз ушул жетим балдар боюнча иш алып барат экенсиз, канча жылдан бери иш алып барасыз, канча жетим балдардын баягы муктаждыктарын кандай абалда чечип келесиздер? Жакшы, туура сөздү айттыңыз. Биз Жаркын жаштар келечеги фонду ушул жетим балдарга жөлөк пул берип келебиз. Азыр күндө 2000ден ашуун жетим балага жөлөк пул берип атабыз азыркы учурда. Жакындан баштап биз 1000 баланы да кабыл алдык. Кудайым буйрса, бул 1000 балага дагы жакын күндөрдөн баштап пособия бере баштайбыз. Ар бир балага биз $40 беребиз. Бул дегени 2000, 3000ден 3000 сом, 200, 3000 сом, 100 сомдун тегерегиндеги акча болуп калат экен. Бул кайрымдуулук ишинде мен 2,5 жылдан бери иштеп келем. Сиз айткандай эле азыркы күндө биз Куйт мамлекети менен иш алып барабыз. Үмүт кылабыз, биздин дагы кыргыз жигиттерибиз ойгонсо, качанга чейин биз ушул арабтарды карабастан өзүбүздүн бир тууган кыргыз мусулман бир туугандарыбыз дагы чыгып, ошо атасыз калган, жесир калган балдарды каржылап, аларга үй салып берип, же болбосо ошондой эле таалим тарбиясына карап, окуу жайларын каржылап берген жаштарыбыз чыгат деген үмүттөбүз иншаллах. Аллах разы болсун. Анда бул биздин Исар кайрымдуулук фонду боюнча дагы аябай чоң масштабтык түрдө иш алып барып жүргөндөрүн угабыз. Эми өзүңүздүн оозуңуздан уксак. Эмне болгон фонд, канча жылдан бери Кыргызстанда ишмердүүлүгүн алып барат жана кандай кайрымдуулук иштерди аткарып келип атасыздар? Бул Исар кайрымдуулук фонду, бул ушул Куйт менен иштешкен фонд. Биздин спонсорлорубуз ушул Куйттик бир туугандар. Эми алар ошол алыста болсо дагы ушул ата бабасы көрбөгөн ошол мына биздин кыргыз элине жардам берип келет. Мисалы эмнеде? Бул мечит курганда, ошондой эле суу чыгарганда, мисалы Кыргызстанда эң көйгөйлүү маселелерден бири бул суу. Бизде бийик асказоолорубуз бар, алатобуз бар дейбиз. Бирок өзүбүздө суу тартыш, суу жетпейт. Канчалаган мисалы ушул учурда дагы чечилбей келген суу маселелери көп. Ошол суу чыгарып берип, суу тартып келип, жерден чыгарып ушундай иштерди кылып келип атабыз. Жакында эле мына Южный Гарнак айылында Сокулук районундагы биз жерге суу чыгардык. Суу чындыгында бир айылдын суусуз жашаганын элестете албайбыз да. Кыйын. Башка жактан алып келиш керек болот, же болбосо таза эмес суу ичкенге туура келет. Бир суу бул өмүр булак деп коебуз го. Ошол анан башка мечиттен сырткары ФАП куруп больницаларды, мечиттерди, мисалы дааратканаларды салып берип, ушундай бир иштерди кылып келатабыз. Аллах разы болсун. Ишиңиздерге Аллах берекесин берсин. Анан пайгамбарыбыз, сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жакшы бир хадиси бар да. Ким жетимдин башын сылаган болсо, акыр кыяматта менен ушун эки манжаганда жакын турса, ошондой болот деди да. Анан бул хадисти биздин кыргыз ата бабаларыбыз өтө сонун чечмелеп берген. Алда болсо мен бул эмне дейт?
жетимге камчы көтөрбө, жесирдин отун өчүрбө дейт да. Бул деген сөз аларга каралаш, алар ачка калбасын, жетим бала баягы өксүп калбасын дегенди ата-бабалар ушундай пайгамбардын кайсын кыргызчалантып сону кылып түшүндүрүп берген да. Анан ушул жетим балдар бүгүнкү күндө Кыргызстанда мындай көбөйүп аткандай сезилет да мага, эмнегедир ошондой. Бул бардык эле мындай атасы же апасы каза болуп калгандар же атасы азыр мындай таштап кеткендер да бар да. Ошондой кандай көбүрөөк кездешет? Тирүү жетим деп коет го бизде. Жетим деген бул биздин динибизде, ислам дини боюнча атасы каза болгон бойго жете элек балдар жетим деп эсептелинет. Биз ушул документтерди кабыл алып атканыбызда биз атасы каза болгон бойго жете элек балдардын документтерин кабыл алабыз. Бул дегени бизде бойго жетти деп 10 жаштан кийин эсептейт экен, 10 жашка чейинки балдардын документтерин кабыл алабыз. Бул жалаң жетим балдар. Атасы каза болгон, өзүнүн ошол бизде кара кагаз деп коебуз, справка берет, атасынын өлгөндүгү боюнча тууралуу справка менен гана документтерин кабыл алабыз. Ошол балдарга биз пособие чыгарып беребиз. Бирок аны эле карап турбастан бизде 100дөн ашуун ошол күйөөсү таштап кеткен, сиз айткандай тирүүлүү жетим балдарыбыз дагы бар. Алардын апалары менен, үй бүлөсү менен дагы каржылап келебиз. Алардын ошол атасы таштап кеткендиги жөнүндө же болбосо өкмөттөн, айыл өкмөттөн муктаж деген справка берилет. Ошол справка аркылуу алар дагы кабыл алабыз. Бирок бир аз алар аз бизде азыр 100 деген бул эми көпкө бизде атасы таштап кеткен, же болбосо апасы майып болуп калгандан кийин атасы башкага үйлөнүп алган дагы үй бүлөлөр бизде толтур экен. Ошондой болсо дагы колубуздан келишинче аракет кылып атабыз. Азыр 100дөн ашуун бизде ошондой үй бүлөлөр бар. Сиз айткан тирүүл жетим үй бүлөлөр бар. Булар дагы биз продукту боюнча же болбосо ошо пособие чыгарып берип келатабыз. Чоң устазыбыз учурунда өтө заргакшап айтчу эле да, уят депчи. Эми карап туруңуз. Тирүү жетим дегенде эми бул биринчиден кыргыз эркек балдарын таштап атат, анан арабтар багып берип атат да. Бул эми уят, бирок айтайын дегенибиз башында сиз сөзүңүздө жакшы айтып өттүңүз. Биздин деле Кудайга шүгүр учубуз кур эмес. Бизде деле ишкерлик менен бизнес жолунда өтө Аллахтын бир казынасынан кенен алып аткан кыргыз жигиттер деле бар да, жок эмес. Балким алар дагы эч кимге айтпай, балким кандайдыр бир жакшылыктарды кылып келип аткандыр, бирок ошонсо деле алар түздөн-түз жетимдер менен байланыша албаса, сиздерге байланышсын деп да чакырып өтөт элек да. Сиздер ортодо көпүрө. Бирөөдө акча бар, алар бул ишти уюштура албайт, а сиздер ушуну уюштуруп атасыздар да. Анан ошол бүгүнкү күндөгү каржылык маселесинде араб бир туугандарыбызга кайрыла турган сунуш менен өзүбүздүн байларга да кирип көрдүңүздөрбү? Бизде медиа бар. Инстаграмда, Фейсбукта ошол жактардан биз дайыма реклама кылып келебиз. Өзүнүн кылып аткан иштерибизди, өзүнүн ошол жетим балдарга берген каржыларыбызды үзбөстөн ошол кыргыз бир туугандарыбызга көрсөтүп келатабыз. Балким ошол колунда бар, сиз айткандай казынадан көбүрөөк мүмкүнчүлүк алган адамдарга көрүнсүн, ошол адамдар көрсүн деген үмүт менен көрсөтүп келатабыз. Жөндөн дагы барып, түзмө түз дагы барып кайрылган учурлар болду. Кудайга шүгүр, куру эмес. Кээ бир мусулман бир туугандарыбыз ойгонуп, ушундай өзүнүн кыргыз эжелерибиз, кыргыз бир тууган мусулман экен, аларды жерге салбайбыз, жерге койбойбуз деп жардам берген дагы бир тууган мусулман бир туугандарыбыз чыгып атат. Бирок бул аз. Себеп дегенде бизде 3000, 4000 жетим бала болсо, буларды камсыздай турган 2-3 эле жигиттерибиз чыгып атат. Эгерде барыбыз бир жеңден колчуга бир жакадан баш чыгара турган болсок, анда биз Кыргызстандын өзүбүздүн жаштарыбыз эле бул ошол атасыз калган жетим балдарды камсызданга мүмкүнчүлүгүбүз бар деп ойлойм, иншаллах. Анан мен эл билбеген бир маалымат бар да. Орто Азияда жакыр өлкөлөрдүн катарына Кыргызстан кирет. Каалайсыңбы ушундай да. Бирок бул мамлекеттик деңгээлде салыштыруу экен да. Бирок элдин турмушун караганда Орто Азия боюнча элдин турмушу жагынан эң бай Кыргызстан экен. Буга далил
Кыргызстандын жалпы ишке жарактуу санынын 17% ишкерлер түзөт экен. Ал көрсөткүч бир да мамлекетте жок экен. Көбүнчө мамлекетте 5%, 2% көрсөткүч, бизде Кыргызстанда жалпы ишке жарактуу курактагы адамдардын 17% ишкер экен. Элестетиңиз, бул эмне деген байлыгы бар мамлекеттин эли да. Эми Кудайга шүгүр, кече бир жыл мурунку пандемия учурунда деле биздин байларыбыз уңчупай отурбагандыгы бизди сүйүнттү. Бирок кандайдыр бир деңгээлде ошону мындай токтотпой алып кетүү же болбосо, мен ойлойм да ушулар бир болсо ушул кайрымдуулуктун жакшылыгын түшүнбөй атса керек, же болбосо кайрымдуулуктун рахатын дагы деле тартып көрбөсө керек деп ойлойм да. Кандай дейсиздер? Рахматулла агай, сиз айтып көрүңүз. Негизи бул кайрымдуулуктун рахатын бир гана кылып көргөн адам билет да, кайрымдуулук иш кылган. Жетимдин башын мисалы сылаган сооп болот, пайгамбардын ушундай бейиште кошуна болот деп буну биз китептерден окуйбуз, мечитке барганда жума баяндардан угабыз, Чубак ажы айткан сөзүн угабыз, бирок аны мындай угуп койгон бөлөк, Абилухан иш жүзүндө аткарып туруп, анын рахатын сезген бөлөк экен да. Анан бизде деле Кудайга шүгүр, мисалы байларыбыз толуп турат мисалы. Бирок ошо менен биргеликте эле биздин кыйналып жашаган, мисалы жанагындай күйөөсү таштап кеткен же болбосо ошол күйөөсү таштабаса деле ошо эптей албай аткан кембагал ушундай биздин аз камсыз болгон үй бүлөлөр аябай көп экен. Ушул негизи бул зекеттин максаты ушул да. Байлардан алып кембагалдарга берүү. Эгер бардык бизде мисалы байлар ошол акчалардын чыныгы Кудайдан коркуп эсептеп туруп зекетин ошол кембагалдарга бере турган болсо, анда бизде кембагал калбайт эле. Социалдык турмуш мындай, ооба. Каралбаган бир жетим балдар калбайт эле. Мисалы башка улуттарда мисалы туугандар өздөрү эптеп алат экен жетимдеринчи. Мисалы бир айдын ичинде канча мисалы жетим болсо, мисалы эми ар айыл болуп бөлгөндө мисалы аз деп турат. Бир айыл үчүн бир 5-10 жетим бала бир түйшүк эмес деп ойлойм да. Ушинтип ар ким өз айылын, өз шаарын, өз кошунасын ушинтип карай турган болсо, Кыргызстанда ошол жакырчылык деген нерсе жок болуп кете берет дейм. Мисалы өнүккөн мисалы Сингапурдай, мисалы Америкадай болуп өнүгүп байып кетпесек дагы биздеги азыркындай тилемчилеп жүргөн мындай кембагалдар жок болот дейм да. Ач калгандар жок болот. Аллах разы болсун. Анан могу колунда барлардын бир туура эмес түшүнүгүн айтайын дейм да. Мен баймын дейт да. Мейли сен байсың, көрүп атабыз. Ал кедей. А мен баймын, анткени мен иш калганды билем дейт да. Ал кедей, анткени ал иш кыла албайт депчи. Бирок бул нерсеге аалымдарыбыз өтө сонун жооп берген да. Сен байсың, анткени Аллах Таала кедейдин акысын сага кошуп берген деп түшүндүрөт го. Сен байсың, анткени кедейдин акысы сенде. Аллах Таала болгону кедейдин дагы рызкысын сага берген, сени байлык менен сынады, аны кедейлик менен. Ошого айтайын дегеним, бизде канчалык колунда бар биздин бир туугандарыбыз көрүп атат билбейбиз, угуп атат билбейбиз. Бирок угуп аткан болсо, же тааныштарыңыздар, же балдарыңыздар, же болбосо балким бизди угуп аткан атасы же апасы бай болуп калган болушу мүмкүн. Ошого сөзсүз орозо айында өзгөчө кайрымдуулук кылып калыңыздар. Анткени орозодо кайрымдуулук эмне дейт? Пайгамбар айтат, сообу 70 эседен көбүрөөк болот. Орозодон тышкары берсеңиз, мисалы үчүн кайрымдуулук кылдыңыз, бир сооп дейли мисалы. Ал эми орозодо кылган болсоңуз 70 эседен да көбүрөөк сооп берилет. Андан тышкары өз кол менен алып барып бергенде үйрөнүш керек экен да. Кудайга шүгүр, кече биздин кичине ишкерлигибиз бар, анан реклама берип коебуз да. Ушундай ишкерлигибиз бар, бизден келип ифтар кылууга башка деп, анан бир эже чалыптыр кече күнү. Эми телефондон көп жакшы түшүндүрүп бере албады, бирок мен түшүндүм ал чындап муктаж экенин. Анан үйүнө бардым, кече күнү үйүнө барсам, бир тиштем наны жок отурат. Бир тиштем наны жок экен. Анан боздоп ыйлап акыбалын айтты, жесир экен бакыш. Боздоп ыйлап акыбалын айтты, башкасын айтты. Мен ошол жерде бир нерсени түшүндүм да. Бизде дагы деле болсо жакырчылык, мындай жакырчылыктын бул бир тиштем нан жок деген бул жакырчылыктын эң жеткен чеги ушул болсо керек да. Эң жеткен чеги. Анан ошол телефондо чалды да, бир чайханаңыздар бар экен, 2 порция тамак салып кетсем болобу дейт да. 2 порция тамак салып кетсем.
Анан адресин сурап бардык. Ал жакты башкаларга да сунуштадык. Буюрса акырын агып барат да. Анан биз дагы колубуздан келген нерсени берип кеттик. Айтайын дегеним, кедейлик ылдый карап кетип аткандай да. Пандемия өзгөчө кедейликти андан бетер сазга батырып салгандай болду да. Эми андан ким алып чыгат десе, бирок ошол эле учурда колунда барлар ылдыйлаган жок да, колунда барлар тескерисинче өйдө өсүп атат, кедейлер ылдый түшүп атат. Жогоруда сиздер айткандай, зекет учурунда өз дарегине жеткен болсо, тең салмактуулук кандайдыр бир деңгээлде кармалмак да. Кандай десиз, Жеңишбек агай? Сиз өтө жакшы маселени койдуңуз. Баягы байлар кедейлердин акысын алып жүрөт деген маселени койдуңуз да. Бул өтө туура маселе. Абзар Гыфари пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтчу экенде, Аллахтын элчиси байлардан биздин акыбызды алып бербейсизби деген сөздөрдү айтчу экенде да. Бул дегени кедейдин байдын байлыгында акысы бар да. Аны ошол Аллах субхана таала берди, рызкысын кененирээк кылып берди. Бул да болсо ошол адамдын Аллах субхана тааланын бир сыноосу деп дагы айтсак болот. Эми ошол адам эгер түшүнсө, ал сиз айткандай кедей адамдар бул Кыргызстанда көп да. Мен да бир убактарда ойлочумун, Кыргызстанда нан таппаган адам жок болсо керек. Баары эле Кудайга шүгүр. Себеп көчөдө жүрсөк баары эле жолдорубуз машинеге батпайт. Адамдарыбыз качан кафеге барсаң же бир жерге барып калсаң, адамдар ошол жакта жүргөндөй болот. Базарга барсаңыздар сода жүрүп атат. Бул дегени адамдардын кедей эмес, адамдардын баары курсагы ток деген эле түшүнүк болгон экен да. Алхамдулилlah ушул фондко келип иштегенимден бери мен ушунчайлык бир кедей адамдарды көрдүк да. Өзүбүз да көп болдук, барып үйүндө эч немке жок, эч нерсesiz калган эмес. Наны да калбай бүгүн кантип түнөймүн деген дагы үй-бүлөлөрдү көрдүк. Бул дегени адамдар, байларыбыз, ошондой колуна бар адамдар ушул адамдарды ойлоп уктабай койсо дагы болот да. Андан көрө ошол байлыгынан кичине бир, көп эмес, кичине болсо дагы көтөрүп барып, ошолордун көңүлүн көтөрүп, ошолордун балдарынын жүздөрүнө бир жылмаюу тартуулап койсо, бул аларга садака болот да. Бирок садака деген сөздү биз жакшы түшүнүшүбүз керек да. Садака деген сөз бул сыдык, адамдын иманынын чынчылдыгын далилдей турган амал болуп эсептелинет экен бул. Кимдин иманы чын боло турган болсо, Аллахка чындап иман келтирсе, кыяматка иман келтирсе, ошо кедейлердин акылары менин байлыгымда бар экен деп биле турган болсо, ал киши сөзсүз өзүнүн байлыгынан кедей кембагалдарга, жетим жесирлерге ал садака кылып турат экен да. Мен да чакырып кетем, азыр жаштарыбыз Кудайга шүгүр жок эмес, көптөгөн жаштарыбыз айдап жүрөт. Мисалы, Lexus'тарды айдап жүрөт, жаштарыбыз, чоң машиналарды айдап жүрөт. Алар жок дегенде 18-20 литр ичет машиналары. Бир эле 100 км жүргөндө эле 2000 сомду жеп коюп атат. Ошол 100 кмди айдабай туруп 2000 сомду бир кедейге, бир жесирдин үйүгө алып бере турган болсо, балким алар ошол 2000 сом менен 2 жума жашап да калышы мүмкүн да. Биз ушундай бир кайрымдуулук эл болушубуз керек. Азыркы жаштарыбыз кедей кембагалдарга, жетим жесирлерге, алардын жүрөгүнө бир жакшы куш кабарды, сүйүнүчтү киргизип. Сиз да билесиздер, бул пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жакшы, Аллах Таалага эң жакшы амал бул бир мусулмандын жүрөгүнө сүйүнүч киргизген деп. Бул ушул садака менен дагы Аллахка жагымдуу бир иштерди кылса болот экен, мүмкүнчүлүк бар бизде, иншаллах. Аллах разы болсун. Анан баягы садака берүүнүн жакшылыгын пайгамбардын баягы хадис аркылуу айтып өттүк да. Бирок ошол эле учурда бул сүйүнүч кабар болсо, коркунучтуу жагы дагы бар да. Аллах Таала учуру менен кайсыл бир коомдорго өзүнүн каарын түшүрүп турат да. Ошонун бири кайсыл коом кайрымдуулукту токтоткон болсо, ал жакка Аллахтын сөзсүз каары түшөт да. Ошого айтайын дегеним, баягы кайрымдуулукка эртерээк келишибиз керек да. Сахабалар чынында бир күндүк тамагы болсо, ошол бир күндүк тамагын экиге бөлүп туруп, такыр тамагы жокко да берип койчу экен да. Анткени ал жарым күндүн нар жагы эмне болоорун Аллах гана билет, мага жетет депчи. Биз ал деңгээлге чыгышыбыз кыйын, бирок жок дегенде баягы Умар разияллаху анхунун мисалындай, жок дегенде байлыгынын жарымын өзүнө алса деле жетсе керек болчу. Бизде мисалы үчүн биз билгенден күнүнө биз мындай теледе аркы кишилер менен, чоң кишилер менен, кичи кишилер менен жүргөнгө, кээ бир ушундай ишкерлер менен жолугуп калабыз. Бир күндүк пайдасы 1 миллиондук кишилер бар да, бизде кыргыз
Элестетиңиз, бир күндө 1 миллион чөнтөккө сала алат да. Ошону 500 миң берсе 500 миңга жетпейби. Ал жетмек деле ашып калат. Анан мен сиз жогоруда айткандай, эсеп кысап маселесин аябай көчөдө жүрүп көп чыгарам да. Чынында могу Lexus мисалды мен өзүм да өтө көп эсептегем. Lexus мингендин демек жок эле дегенде 1 айлык кирешеси бул 300 миң жок эле дегендечи. Ошого жараша жашоо жүрөт да. Ал эми 300 миң киреше тапкан киши 100 миңин садака берсе дагы бул кедей болуп калбайт да. Ушуга бир далил ушу жакында эле ушундай бир окуя болуптур. Бизден бир миллионер Германияга мастер-класс алуу үчүн барат. Германияда бир миллиардер мастер-класс өтөт экен деген угуп, байлыкты кантип көбөйтөбүз деген темада. Немец миллиардер мастер-класс өтүсүн угуп Кыргызстандан учуп барат, миллионер болгондо дагы миллиардер болгусу келет экен да. Кыргыз ал жараныбыз. Анан барып ушундай залда отурат. Залда отурса бар көп тем ал жерде миллионер болом, миллиардер болом дегендер бар. Анан миллиардер чыгып келет, залга чыгып келип туруп анан биринчи эле суроону берет. Силер миллионерсиңер, жакшы акча тапкансыңар, бирок миллиардер болгуңар келет туура. А бунун сырын билесиңерби дейт да. Немец мусулман эмес сөзү. Силер дейт байлыгыңардан бөлүшкүлө дептир да. Биринчи эле жоо ушул болуптур. Силер байлыгыңардан бөлүшкүлө миллиардер болосуңар дептир. Ошондо мен айтайын дегеним ушул байкуш кыргыз бекерли бар болуптур дейм да. Бул жакта деле устаздар зар какшы айтып атат мына. Биз деле айтып атабыз. Бер. Бул Аллахтыкы. Бер. Анын үстүнө биз мурунку эфирде эстебес деген устазыбыз бар, эстебес устазыбыз. Ошол менен да эфир кылганыбызда ал айтып өттү. Миллионер болуп туруп бомуш деңгээлге түшкөндөрдү көрдүм дейт да. Миллионер болуп туруп бомуш деңгээлге түшкөндөрдү көрдүм дейт. Аллах сактасын. Сиз дагы эртең күн кандай болосуз билбейсиз. Анткени Аллах сизге байлыкты сыноо кылып берди да. Андан тышкары могу рахматтуулла агай бизде акыркы күндөрү мечит салынып аткан аябай бир учурларда аябай сүйүнчү да бизде. Мындан 5 жыл 10 жыл мурун мечит салынат экенбиз аябай сүйүнөт элек. Эми акыркы күндөрдө ушундай сөздөр пайда болду. Эми мечит салганды токтотуп, устаздарыбыз өзү айтып чыгып атат. Эми ичин толтурганга киришели депчи. Ушул боюнча азыр мечиттин салынуулары кандай деңгээлде азайганы кандай десем, бул мен өзүм жеке оюмда азыркы күндө Кыргызстанда 2 миңден ашык мечит бар да, 5 миллион 6 миллион калк үчүн бул кандай деңгээлде жетиштүү. Эгер ичин толтурбасак, ошол деле Кудайга шүгүр. Ушул боюнча эмне дей аласыз? Анткени ушул адисисиз да. Негизи жакшылыктын көп болгону жакшы. Бул Аллахтын үйү мечитчи. Анан биз статистика менен карап туруп, мынтип столдо отуруп, салкын жерде отуруп туруп чыгарып кое беребиз, бирок кээ бир айылдар бар экен да. Дагы деле бар, Дагы деле бар экен. Мисалы кечээ эле биз Токтогулга бир Бел Кара суу айылына мечит салып келдик. Мечит 100 жылдан ашып калыптыр. Эски мечиттин курулганына. Эми дубалдан жарака кеткен көрүнүп турат. Ушундай жарака кеткен. Ал кайсы малда көч түшүп калышын ал Кудай билет. Анан ушуга окшогон жерлер дагы деле бар экен да. Мисалы биз Бишкекте, Ошто саңыраган мечиттер түшүп атат. Мисалы Сараксы мечити, дагы ушундай чоң мечиттер түшүп атат. Бирок ошол эле убакта биздин айылдарда ушундай өтө бузулуп кала турган, намаз окууга жараксыз болгон мечиттер бар экен. Ага муфтият мечиттеп неме бербейт экен, документ. Анткени бул эгерде ушул кулап түшүп мусулмандар ичинде намаз окугандар өлүп жаракат ала турган болсо биз жооп беребиз деп. Ошондуктан биз жанагы талапка жооп бере турган мечиттерди салышыбыз керек экен да. Мындай айтканда эскилиги жеткен мечиттерди жаңыртуу иши да болот экен. Иши да. Анан биз мечитти салып эле таштап кете бербестен биз колдон келишинче аларга айтып деп, же өзүбүздө кадр боло турган болсо аны апарып коюп ушундай дагы иштерин жүргүзөбүз. Күчтүү имамдар да жаш. Мечиттин өзүн куруп, анан мечиттин ичине дагы ушу жамаатты дагы курган колдон келишинче аракет кылабыз. Болбойт дегенде ошол жакшы сөздөрүбүздү айтып, даватыбызды айтып, мечитчилерге аманат, эми толтургула. Бул мечитке эртең силер бейиште кыяматта жооп бересиңер силер. Ушул мечитке эмнеге келбедиңер деп. Ошого окшогон сөздөрүбүздү айтып келебиз. Анан эми мечитти куруп койгондон кийин калган молдокелерибиз дагы ушул мечиттин ичинде иштесе жакшы болот. Аллах разы болсун. Ушуга бир кыстырма, бир кыскача окуя да, баягы бир айылга мечиттине имам керек болуп калып, бир имамды алып келер экен эли.
Анан ал имам барып ал жерде өзүнүн кызматын өтөп мечитти элге толтуруп берер экен. Анан өзүнүн кетер маалы келгенде анын ордуна башка имам келиш керек да. Башка имам келип анан өткүзүп берет экен дагы. Анан жаңы келген имам тиги мурунку имам эшиктен чыгып кетип атканда артынан барыптыр дагы сиз бул жака бүт эле ичкендерди топтоп салыпсыз го дейт экен да. Анан айтайын деген тиги биринчи имам эмне дейт? Эми мечитти мен колуман келгени толтуруп бериш болду. İçin толтуруп бердим элге. Эми туура жолго салуунун аракети сенде деп мындай кетер экен да. Ошого мындайча айтканда Аллах Таала баягы биздин кылган ишибиздин аракетине карап баалайт да. Результат Аллахтан, аракети бизден да. Ошого ар бирибиз баягы жок эле дегенде мечитке бир туугандарыбыз эшитип барсак. Мечит чын эле сиз айткандай Бишкек, Ошто мындай эл көп жашаган жерлерде бизде андан өксүк жок да. Кайерге барба мечит. Мисалы үчүн 5 мүнөттүк жол намаз бүтөр маал болсо деле мечитке жетип барабыз деп устаздар сага сүйүнөт да. Мурун пешимден асырга чейин мечит таппай калат элек дейт да жолдун алыстыгынан. Азыр асыр окудуңбу жарым сааттай мечит болуп кете берет да. Кудайга шүр бул жагы. Анан бизде бир суроо бар экен. 3 балам бар дейт. Анан ошол менимче күйөөсү жок окшойт. Ушундайга бир үй салууга жардам берүү бир программалары барбы дейт. Бизде Кудайым буйрса ушул программада иштеп атат. Биздин директорубуз Кудайбердиев Алтынбек Ташматович. Ушул жагдайда ушул жетим балдарга үй салуу берүү программасын колго алган. Азыркы күндө жер карап атат. Кудай буйрса. Эгер биз биринчиден ушул биздеги устав боюнча биз негизи жетим балдарды көп көзгө алабыз. Эгер да көз каза болуп кеткен болсо бизге документ тапшырса карап көрөбүз. Чынында үйгө муктаж болуп жашаганга үй болбосо анда үй жактан дагы жардам бергенге мүмкүнчүлүгүбүз болуп калат буйрса. Азыркы учурда биз ошол пособие жөлөк пул менен эле анан жазгы жана кышкы кийимдерге жардам берип келебиз. Ошондой эле продукты жактан жардам берип келатабыз. Кудайым буйрса ниет кылып атабыз. Ушул үйлөрдө салып жесир апаларды мындайча айтканда бир тууган эжелерибизди жакшы бир жайлар менен да камсыз кылабыз деген биздеги программаларыбыз бар иншаллах. Аллах разы болсун. Анан ногу байлыкты топтоо жана ал байлыкты балдарына, неберелерине мурас кылып калтыруу боюнча менде акыркы күндөр бир ой болуп жүрөт да. Бул негизи бул жеке менин оюм. Бул шарият эмес, бул оюм. Балдарга көп байлык таштап кетүү балдардын тарбиясын бузат го деп өзүм ойлоп атам да. Анткени баягы Дубайды салган, Дубайды ушул деңгээлге алып чыгууга эң алгач кадам таштаган шейх ушул суроону бериптир да. Сиз Дубайдын келечегин кантип элестетесиз десе, менин атам Дубайда төө менен жүрдү эле. Мен Дубайда Мерседес менен жүрдүм. Менин балдарым Дубайда Мерседестен да жогорураак машина менен жүрөт. Алар андан жакшыраак машина менен жүрөт, бирок 3-чү поколенияга келгенде кайра төө менен жүрүп калат деген экен да. Анын чечмеленишин кайра өзү түшүндүрүп берет. Байлык же бардарлык сөзсүз адамды бузат экен да. Анткени колунда бар болсо акылдыга иштетмегил. Ал жеп ичкенди гана билип калат да. Айтайын дегеним, канчалык байлыгыңыз болбосун, баягы ушу ата катары балага атамдын үйү деген бир жакшы үй калса болсо керек деп өзүмчө бир ойлоп жүрөм да акыркы күндөрчү. Калган бала өзү кылсын. Андан башка аалым эле болуп калбаса, аалымга эми иштеген өзү жакшы эмес го, ал илим менен болуш керек. Ачып устазыбызды билебиз. Илимдин артынан Аллах Таала береке иштерин ачып койгон. Устазыбыз мындай кандайдыр деңгээлде баягы кайсыл бир газеталарын же кайсыл бир иштерди редакциялап же семинар өтүп өзү деле айтып калат да, мен деле иштейм депчи. Бирок ошентсе деле мен ойлойм да, алымдардан башкасы иштегенге милдеттүү да. Иштегенге милдеттүү. Анан баягы акчасын бербегендердин бирден бир себеби балдарым менде кыйналбаса экен деген өзүнүн алдоо бар да. Балдарың сен кыйнабастык эмес, балким бузукулукка, бекер поздукка таштап атасың деп айтат элем да. Кандай дейсиз ушуга? Сиз аябай жакшы теманы көтөрдүңүз да. Бул тема бир устазыбыз Кыргызстанды зыярат кылганда ушул айтты эле. Таң калдым, Кыргызстандын келечеги бар экен.
Бирок ошондо биз өнүгүп жатсак дагы Дубай, ошол эле Сауд Арабия, башка мамлекеттер булар эми өнүгүп аябай өнүгүп кетти да. Бирок биздин келечегибиз барган сайын кыскарып баратат деди. Мен суроо берейин, эмнеге мынтип айтып атабыз деген сурооду берсек, мындай дейт. Силердин жаштарыңар имандуу экен дейт да. Мечитке барсак, көпчүлүк жаштар түзөт экен мечитиңер дейт. Бир эле мисал айтайын дейт. Силердин де жаштарыңар дейт. Бир эле имандуулугун айтайын дейт. Атасынан астын баспайт экен дейт да. Кайсы жашын көрбөйүн дейт. Атасы карыган болсо дагы артында жүрөт дейт. Анан мечитке барсак, көпчүлүгү жаштар дейт. Бизде дейт, ошол бай дейт, бирок сиз айткандай тарбиясыз калып калган балдар толтура да. Себеп дегенде бай келинчегин аяйтагы, апасын аяйтагы нянка алып келип коет. Нянка кемде? Ошо бала ыйлабаса болду да. Эненин мээримин көрүп өсүп калат экен дагы. Бул келечекке болгон көз караштар өзгөрүп, мамлекетке бир зыяндуулук тийип калышы мүмкүн экен да. Экинчиден, бул байлык менен эч качан адам кенен бир келечекти сактай албайт экен. Бул келечекти сактай алыш үчүн жаштарды тарбиялоо болуп эсептелет экен да. Сиз билесиз, Союздун убагында бизде 15 мамлекетти түзгөн Союз мамлекети өтө күчтүү мамлекет болгон. Ошондой күчтүү мамлекет деле жок болуп кетти го. Кандай күчтүү болгону менен деле. Бирок биз Кыргызстан эгерде жаштарыбызды жакшы тарбия берсек, мисал Кыргызстан же болбосо бир үй бүлө ата бала байлыкты топтобостон, балдарына илим топтоп, тарбия топтоп, иман топтосо, ошол кишинин утушу болуп эсептелинет экен да. Анан биз сөзүбүздү айтып атабыз, көбүнчө эле ошо байлар депчи. Бай эле эмес, кедей дагы өзүнүн деңгээлде садака кылса болот. Биз бир эле бай болуп эле миллионер эле карабашыбыз керек да. Балким ал миллионер ошол акча үчүн жашашы мүмкүн. Бирок колунан келген адам, айына 15 миң алган адам, 20 миң алган адам 1000 сомдо садака кылып койсо, ага зыян тийбейт, оор тийбейт. Мен ушул убактан бир окуя айтып кетейин. Бир шейх уктап жатса, бир устаз өзү илимдүү киши экен, уктап жатса түшүндө пайгамбар саллаллаху көрүптүр. Көрүп, пайгамбар саллаллаху айтат экен тиги. Паланчы жерде паланчы киши бар, барып зыярат кылгының, ал жаннатка кирет дейт экен. Эми бул түш экен деп коюптур. Эртеси күн дагы кирет экен. Паланчы аттарга ченет, паланчы жерде жашайт. 3 күн түш көргөн, анан 3-чү күнү бул чын окшойт. Бир барып ушул киши менен жолугайын деп издеп таптыр. Барса жөнөкөй киши экен. Кедей эле, орто жашаган адам, өтө бай деле эмес, өтө бир сакал коюп, совсем динге берилип деле кеткен киши эмес, жөнөкөй простой киши экен. Анан сураптыр, сиз паланчы болосузбу? Мен паланчы боламын. Сизди пайгамбар салам жанга кирет деп айтты. Не иш кыласыз десе, эч нерсе кылбайм. Ушун жөнөкөй эле адаммын десе, пайгамбар салам сизге айтты. Сиз айтыңызчы, бир өзгөчө ишиңиз бар болсо керектир десе, айтыптыр, мына коңушум сесетим. 3-4 баласы менен жесир калып калды. Көбүсү кокус каза болуп калды оорудан. Өзүмдүн айлыгымды тең жарым ушул бөлөгө бөлүп койдум. Ошондо сурадым, жараткан Аллах, мени ушул амалымды кабыл кыл. Ушул абалым себептүү мени жанга киргиз деген үмүтүм бар эле. Десе айтыптыр, ушул амалыңыз кабыл болгон окшойт. Жүрүңө Меккеге барып бир намаз окусам, мен Меккеге бара элекмин, Кабаны көрө элекмин алда дейт экен да. Кабаныгы жете эле бардык дейт. Кабага барып, Кабадан даратын алып намаз окуп ушул жерде каза болду дейт да. Сажда кылган абалда. Бул дегенибиз мындан бир жакшы маани чыкты, пайда чыкты. Бай эле биз байлар деле карап жата бербешибиз керек. Колунда бар орто жашагандар дагы адамдар дагы садака кылып турса болот. Аларга дагы ошол тозок отунан сактаганга байлыктары дагы мындай себеп болуп калат деген түшүнүктү айтар элем да. Аллах разы болсун. Анан пайгамбардын бул баягы байлыкты бөлүшүү боюнча чоң сабагы бар да. Буну көбүбүз түшүнбөйт экенбиз ушул убакка чейинчи. Пайгамбарыбыз кедей болгонбу десе, кедей болбогон экен да. Пайгамбар жупунуулукту жакшы көргөн экен. Жупуну жашоо бул кедейлик эмес да, бул жөнөкөйлүк. А пайгамбарыбыз бай болгон каяктан билебиз десе, баягы согуштан пайгамбар бир да жолу жеңилбеген да. Бир эле баягы кайсыл бир согушта жаачандар сөз укпай коюп, ошондо гана жеңилди дегенмен, бирок акыркы чуак устаздын сабагында анда дагы 2 күн даярданып, кайра артынан кууп барып жеңгенин айтып жүрбөйбү? Демек бир дагы пайгамбардын согуш жүрүүлөрү жеңилүү менен аякталыптыр жана ал жактан түшкөн олжонун 3төн 1 пайгамбарыбыздын казынасына түшчү экен да. А бирок пайгамбар неге ошондо дагы баягы үйүндө кээде 1 айлап от жагылбай калат эле десе, пайгамбар
жупуну жашоону жакшы көрүшкөн да. Эмне десе жупуну жашоо бул сүннөт экен да. Кедей жашоо эмес, жупуну. Байлыгың бар, бирок аны сен тарат деген сөз. Пайгамбарыбыз эмне? Жада алса эгер жетим курсак ач болсо пайгамбар ачып отурар экен да. Жетим курсак тойсун, мен ачып отурам. Баягы ашенебизге кошунасы баягы бир үзүм ушундай бир устуканга окшогон бир эт бышырдык эле пайгамбарыбыз оостисинде алып келдик дегенде Айшенебиз аны пайгамбарыбыз көчөдө иштер менен жүргөнүнө байланыштуу терезеге коюп коет го. Анан пайгамбарыбыз келгенче бир кайрым сурап келген бирөө ишин тыкылдатып жегенге бир нерсе барбы десе, Айшенебиз ошо эттен башка эч нерсе жок, бирок ал пайгамбарыбызга келген болчу да. Анан Айшенебиз эч нерсе жок эле дейт го. Анан пайгамбарыбыз келгенде кошунан ушундай эт алып чыгып берди эле, бирок бир кайрым дуулук сурап бирөө келген. Баягы ага бирок бере алган жокмун сизге келген үчүн дегенде пайгамбарыбыз айтты го, ал дагы мага буйрубады дейт го. Айшенебиз барып караса таш болуп калыптыр дейт го. Ал эт таш болуп калыптыр дейт. Ошол сыяктуу баягы биздин бүгүнкү күндөгү сиз айткандай сахабалардай боло албай атабыз да. Жогоруда айттык го, сахабалар бир күндүк тамак болсо жарым бөлүп бере беришкен да. Сиз айткандай эле баягы 15 миң айлыгы болсо мейли 7,5 бере эмес. Сиз айткандай 1000 сом берсе, ал калганды эле жеткизе алат да. Анын үстүнө Аллах Таала пайгамбарыбыз аркылуу бизге айттырат го, жеткизген да. Садака берүү менен кедей болуп калам дебегиле дейт го. Садака берүү менен кедей болуп калам дебегиле дейт. Бунун далилин мусулман, биздин аалым, ушундай устаздарыбыз сайрап айтып атса, биздин миллионер, миллиардер болом деген агабыз Германияга барып капырдын оозунан далилин угуп келди да. Бергиле байлыгыңар көбөйөт. Бунун акыйкатын ал түшүнүп алган да. Ошого баягы пайгамбарыбыздын дагы бир чоң эл билбеген сүннөтү бул жупуну жашоо экен да. Байсың, чөнтөктө болсун жана ал чөнтөгүңдөгү байлык тарап турсун дейбиз да. Анан рахматтуулла ушул пайгамбарыбыздын жупунулугу боюнча сиз да бир кошумчалап кетсеңиз дейм да. Негизи азыр 10 000 сом алып туруп 100 сом бербеген эртең миллионер болгондо 1000 сом же 100 000 бербейт да. Ошону билишибиз керек. Биз дагы азыр бизнес чакан болобу же айлыгы азыраак болобу, ошол айлыгы аз мезгилинде берип үйрөнбөсө эртең бай болгондо алып бере албайт ал. Жүрөк катып калат. Жүрөк катып калат. Аздан биз берип үйрөнүшүбүз керек. Анткени эртең биз бербей жүрүп эртең миллионер болгондо биз үчүн 100 000ди жок, биз 100 000ди садака бериштин ордуна биз 100 000ди 200 000 кылганды ойлонуп калабыз андачы. Анан мисалы мына Кувейттен жардамдар келип атат. Негизи Кувейттин эли бай эл да негизичи. Анан негизи бардыгы эле бай эмес. Бизге келип аткан ушул жардамдарды жалаң миллионерлер бербейт. Биз ошону бир билишибиз керек. Бардык миллионерлер бербейт. Бизге ошол бирден чогултуп ошол 10 динар, 5 динар, 1 динар кылып отуруп, анан бизге келет ал акча. Биз дагы ошолордон сабак алсак болот да, мисалы арабтардын акчасын жеп эле жата бербестен, же болсо барып алардын акчасын сурап келип, аны жеп ушинтип жата бербестен, биз дагы мисалы бай деп эле кечке эле байларга аса бербестен, мына карапайым элдерге дагы айтышыбыз керек. Азыр мисалы жанында 1000 сом болсо, анын 10 сомун берсин. Ушундай азаздан берип үйрөнүшүбүз керек да биз. Качан болсо эле алып бер деп эле. Бер деп мисалы бизге уятта, чын айтсам, баягы биз азык түлүк таратканда офистин астынан таратабыз, башка жактан таратабыз. Мен машинам анын машинасынын астында бир камбагалдык болуп калат да. Мен машинам менен барып туруп, ошондо кайрымдуулук алсам жараша турган машина меникичи. Ал Mercedes менен E-класс дейби, S-класс дейби, моделин билбейм, бирок ушундай бир машиналар менен келип, жиптер менен келип, жапчаң машиналар менен келип, ошол бизден жардам алып кетет да. Уй алыш керек да ошолорчу. Ошолор бергендин ордуна кайра алып атышпайбы? Ошон үчүн биз бул деген азыркы мен факт да, далил. Ошол акчасы аз малында берген эмес. Жүрөгү катып калган. Жалаң только алыш эле калган оюндачы, мен деп калган. Ошон үчүн биз дагы мына кыргыз элине кайрылып кетерим. Ошол алганга эмес, бергенге. Анткени бул берген акча бизге эдин салып түшө берет бейишкечи. Бейишке баланс чогулуп тура берет. А бирок биз жеп аткан тамак аштарыбыз, мисалы жегенибиз, кийингенибиз, мисалы айлыгыбыздын же болбосо тапкан акчабыздын көпчүлүгүн жейбиз. А бирок алардын кайсысына сооп болот, сооп болбойт, Кудай билет. Бирок биз бирөөгө садака берсек, көчөдөгү адамга беребизби же бир муктаж адамды
таап беребизби же ушул кайрымдуулук фонддорго деле алып барып берсек болот. Барып мына мисалы 1000 сом ошону бир кайрымдуу ушул кайрымдуулук сураган же болбосо бир кыйналган үй бүлөлөргө берип кой десе, биз берип коебуз. Эгер сүрөтүн сураса, сүрөтүн да тартып беребиз. Ушундай мүмкүнчүлүктөр бар да. Эгерде мисалы муктаждар ишенбеши мүмкүн да, азыр эми баардыгы эле сурай берет, көчөдөгүлөргө деле ишенбейсиң, ысыгандарга, башкаларга деп. Анда ишеничтүү фонддорго берсин анда. Кыргызстанда фонддор көп толтура. Ошолорго берсе, алар ошол мисалы азык-түлүк болобу, же акчалай болобу, ошонун баардыгын апарып, сүрөткө тартып, анан кийин өзүнө жөнөтүп коебуз. Эгер ишенбесе, далили менен берип болот. коюш. Иштин бар далили менен болот. Аллах ыраазы болсун. Баягы убакыт деген убакыт, биз башында баягы эмне деп атканбыз? Убакыт кандай деңгээлде узагыракпы же орозодо кыйналып каласызбы деген сөздөр болду, бирок дагы деле айтыла турган сөз көп, бирок биз дагы кайрымдуулук темасына кайтабыз. Буюрса чакырабыз сиздерди. Анан бул жакта биздин телегөрүүчүлөрдөн сиздердин дарегиңиздерди, анан байланыш номериңиздерди сураптыр. Түздөн-түз баягы жетим бар бирөө жазыптыр да, менин жетимим бар, атасы жок, ошо жардамга муктажбыз деп ачык эле жазган экен. Ошол боюнча жооп берсеңиз. Негизи биз Кыргызстан боюнча иш алып барабыз. Ар бир региондо, ар бир облус, райондордо биздин кураторлорубуз бар. Ошол жака кайрылса болот. Эгер Бишкекте боло турган болсо, түз эле офиске келсе болот. Биздин адресибиз Малдыбаева 65/1. Ориентировка Касси мечитинин жанында турабыз. Ататүрк парктын күн чыгыш тарабында. Ошол жерге келип, экинчи күнү тапшырса болот. Телефон номерибиз 0704 66 50 06. Ошол номерге жазса, биз кайсы документтерди алып келишини, кайсы убакта келиштерин дагы биз тактап беребиз иншаллах. Аллах ыраазы болсун. Кадырман телегөрүүчүлөр, сиздер Марва телеканалында жана Насыйхат радиосу аркылуу Ислам жана биз телерадио долбоорун түз эфирден күзөттүңүздөр. Бүгүн биз кайрымдуу бол деген темада сөз кылдык. Эми биз ушул учурдан пайдаланып, билгенибизди эскерте алдык деп ишенебиз. Колунда бары дагы, орто жашаганы дагы, бир күндүк тамагы бары дагы бөлүшкөндү үйрөнөлү. Бул пайгамбарыбыздын сүннөтү жана бизди акыркы айматта өтө коркунучтуу образда айтылат. Ким Аллахтын берген байлыгынан бөлүшпөгөн болсо, ал эмне дейт? Мурду менен жерди сүйрөтүп алып барып тозокко кыргытабыз дейт. Ошондой бир азаптуу күндөн коркуп, ал эми ким кайрымдуу болгон болсо, пайгамбар ушул эки манжасындай көрсөттү. Бул мен болсом, кайрымдуу болгон киши менин жанымда ушундай жакын болот деди. Ошондой жакшы күндөргө Аллах жеткизсин. Кайрымдуу болгонду Аллах насип кылсын. Жүрөгү катып калгандарды Аллах Таала жүрөгүн өзүнүн мээри менен жибитип, байлыгын Аллах жолунда иштеткен пенделердин катарына кошкон болсун. Мен урматтуу кызматыңыздарда болдум. Ассаламу алейкум.